Салам, достор! Сиздер менен бүгүн өтө даамдуу, эң жөнөкөй салаттын түрү менен бөлүшмөкчүмүн. Өзүңүздөр көрүп тургандай эле, бизге бир баш сабиз чийки, баардыгы чийки, жана кызылча, ошондой эле кызылча дагы бул чийки, анан алма. Бул үч азыкты, жашылча жемиштерин теркадан өткөрүп туруп гана, татымыңыздарга жараша туздан кошуп, анан өсүмдүк майы менен аралаштырып койсоңуздар, өтө сонун даам берет. Себеби бул азыктардын өзүнүн эле соктору чыгып, бири бири менен аралашып, абдан сонун татым берет. Баарыңыздар жасап көрүңүздөр. Муну өсүмдүк майы эмес, майонезге дагы аралаштырып алсаңыздар болот. Майонезге аралаштырсаңыздар дагы, ал да бир өзүнчө өтө керемет даам бермекчи. Мен болсо өсүмдүк майын аралаштырып алгам. Өтө жеңил, даамдуу, көптөгөн витаминдерге бай. Андыктан баардыгыңыздарга ушундай эң оңой, 5 мүнөттө жасалчу салатты сунуштаймын. Каналга катталганды унутпаңыздар, лайк, подписка.